Ай нуруна чагылган, алтындан мөңгү жамынган, күн нуруна чагылган, күмүштөн мөңгү жамынган, койнунан булут аралап, төшүнө жылдыз тагынган, кыр кезип, кырда жашашып, кылымган, аты таанылган, ак калпактын үлгүсү Ала Тоодон алынган, эң чоң эпос Манаска да дүйнөнүн эли багынган, ыйлап чыкпай баласы, ырдап чыккан карындан, Ысык Көл кыргыз жүрөгү, суу куйган булак тамырдан, Манасы менен Чыңгызын мактаныч кылган кыргызым, дал ошо мен садагаң, ой, каныңдан. Ала Тооң ээси кыргыздар, ал таланттуу Чыңгыз бар, Чыңгызын тарткан таланттуу чыгууда дагы уул кыздар. Ала Тоом, сенин койнуңда асыл баа сегиз жылдыз бар. Айтпасам болор жазыгым, алыстап сенден жашыдым, ак сүтүм берип чоңойткон апамдай болгон жакыным, жети облус, Жетиген, Бишкегим, алтын казыгым. Жылгага малын өрдөткөн, жылкысын тегиз төлдөткөн, үлпүлдөк жүндүү койлорун үчем жеңегиз төлдөткөн, көк улак туубай эчкисин шыр эле чебич төлдөткөн, уюна музоо туудурбай да килейген өгүз төлдөткөн, чаңкаса суусун кандырып, чаначтагы мыс көлдөткөн, ак бата берип жаштарга аксакал келсе төргөткөн, чыр кылып бейбаш ким бирөө чыгарса шыйрак бөйрөктөн, көгөнгө байлап сабатып, көргүлүктү көргөзгөн, кемпири чачпак тагынып, күмүш шуру берметтен, сүрсүтүп этин баканда, сүзмөдөн курут желдеткен, казан асса келине кайнене бешик терметкен, кубалашып жаш балдар кунанын чаап тердеткен, акылы тунук балдары абасы тунук жерде өскөн, туулуп өскөн мекенин тумардай тутуп жердешкен, аталар бизге жеткирди: душманга жанын берсе да, дал ошоң Ала Тоо жерин берместен. Ак мөңгүң эрип шаркырап, аскадан ылдый жанчылат, алтындай күнгө чагылып, акактай таштар жаркырап, ак сакалдуу арчалар асманды тиреп ал турат, көөдөңгө толкур толуп да, көңүлүң көккө тартылат, жети атам жаткан жазданып жеримден алам ал кубат, өзгө элдер тепсеп жүргөнгө өрттөнүп турам жанчыдап, тарыхын казам дегенге тамыры кеткен тереңге, кайсы доор билбейм туш келет, кабылам Манас беренге, мазаңды чагып маңкуртча, Манасты жомок дегенге, күмбөзү турган Таласты саякбай улуу манасчы жок дегиң барбы сен эмне? Жолоочу келсе кымыз бар, тоноочу келсе кылыч бар, коногу менен үйүнө кошулуп келчү ырыс бар, каракчы келсең айылына жыгылуу жок жыгыш бар, Азияң арстандарыбыз алдыга гана жылыш бар. Тозоктун отун жандырбай, очоктун отун жандырган, тезекке бышкан сүт менен ысык нан берген тандырдан, сагынып апам жол карайт, санаадан жүзүң албырган, өз кайгысын унутуп бизди ойлонуп кайгырган, таманында бейиш бар, апакем үчүн жан курман, апамаң окшоп Ысык Көл арманын каткан ичинде, сакайып кетем сыркоодон да, толкуну кирсе түшүмө, шаркылдап турсам эс эргип, күч кошулат күчүмө, Салижан учкан космостон көрүнөт экен кишиге, азыр да турам таң калып Алланын чебер ишине. Козусу бышып күз болгон, конокко пейли түз болгон, беттешем деген душманы 5 мүнөттө элең ит болгон, ата журт, тай журт, кайын журт, жигиттин журтуң үч болгон, пейли кең үчүн боз үйгө да коногу баткан бүт бойдон, көчкөндөн ошол ак боз үй бир эле төөгө жүк болгон, боз үйүн карап кыргыздын болжосок болот кимдигин. Керегелер достордой кучактап турат бири бирин. Биригип алып кыркуук бийикте кармайт түндүгүн. Ушулар турат далилдеп улуттун дайым бирдигин. Кышында жылууң үшүтпөй, жайында салкын ысытпай, ак кийиз үйдүн астында өткөргөн кыргыз тирилигин. Балдары турса ыйлаган, момпосун бербей кыйнаган, өзү жебей бекитип, конокко берип сыйдаган. Кыргыздыкындай пейилди кыдырсам таппайм кыйладан. Канаттуу жетпес тайлары, карышкыр алган тайганы, мүнүшкөр салган бүркүттүн да мүйүздүү бугун алганы. Жомоктой кооз көрүнөт жолунан учкан чаңдагы. Бактылууң абышкалардай бактарак кайың талдары, шимирип бал жеп жаткансыйт шиберин жеген малдары. Уй тургай бээнин сүтүнөн бетинен калкыйт каймагы. Кымыздан каймак чыккан соң, ойлой бер кандай калганы. Ала Тоо кыргыз жери үчүн, ата мекен эл үчүн найзага тоскон жүрөгүн нар көтөрчү балдары. Тоодой болбой коебу толук бул кыргыз балдары. Ташынан учкун чачырайт тулпардын тийсе такасы, муңканган тургой үнүнөн муңдуунун тарайт капасы. Балапандары чырылдап жем таап келсең апасы, чымчык жемден жегизип, чымчыкты балам дегизип. Кудайдын чебер жасашы, мен үчүн сулуу көрүнөт мекендин жылан бакасы. Алладан келдим өмүргө, Аллага барам кайрадан. Мен тургай атам Манасты мертинтип ажал айдаган. Топурактан жаралдым, топуракка айланам. Өлгөндө сөөгүм көмүлсө, жериме гүлү жайнаган болор дейм. Бир ууч топурак мекенге менин пайдам.